Мекендештер, ассалому алейкум! Кечки базар, кечки базар. 2017-жылкы Солярис 1.6 автомат келди. Эме дейт, айдап турса болот деди, переоформление кылбай айдап турса болот экен. Төрт электростеклоподъемники. Салонду көрөсүңөр, мынакей, салон состояниясы жакшы. ИПшник кыргыздар экен. Суук болуп кетти че то, туугандар, погода. Действительно, Москвада погода эме дейт го. Штатный домофон с подключением Bluetooth, кондиционер, подогрев передних сидений и руля. Мынакей, мультируль. Пробег 449 экен. Лобовойдо трещинасы жок, лобовой целый. Видеорегистратор, 70 МАИ да бар экен, туугандар. Жакшыбы? Мен ойлойм, өтө жакшы. Видеорегистратор кошуп бересиңерби? Кошуп берет экен, туугандар. Эме дейт, страховкасы түгөп калыптыр, ИПшник кыргыздар. Баасы 690 000, 690 000, дагы түшүп берет экен. Торг у капота. Салон состояниясы мынакей, жакшы, көрсөңүздөр болот. Порогтору тегиз, эшиктери өзүнүкү, оригинал, но вин номер. Пауза кылып текшерип аласыңар. Мынакей, бул эшик дагы өзүнүкү, оригинал. Порогтору тегиз экен, дөңгөлөктөрү лето. Ушул жерде кичине вмятинасы бар экен, а фарасы так, трещинасы жок, бирок кичине буланып калыптыр да. О, газовый держатель коюп коюптур, туугандар, сонун. Капот в оригинале, крыло, по моему, оригинал, оригинал экен. Лонжерон ровный, бул жакта тоже лонжерон ровный. Новый крыло алмашкан экен. Мотордун жүрүшү жакшы, мотордун жүрүшү өтө таза. Бул жагына келсек, так, по факту крыло оригинал. Ушул жерде кичине царапина бар экен, туугандар, мындай бир көрүп коесуңар, бирок эшиктери өзүнүкү, оригинал экен. 690 000, дагы бир аз түшүп берет экен. Торг у капота. Ички сырткы абалы мынакей, өзүңөр көрүп аткандай, жакшы экен. Арт жагына келсек, мына, салон көрдүңөр. Крышка багажника ровный эле, кичине бар экен ана жерде небольшая вмятина. Стоп фонари трещинасы жок, таза. Мынакей, бул жагында дагы оригинал экен, өзүнүкү, оригинал. Казан жак, без ДТП, ровный кузов, даже бампер да оригинал экен. Так, друзья, у нас на продаже 17 года Hyundai Solaris 1.6 автомат. Под такси, документы на руках, срочная продажа. Цена, главная цена 690 тысяч плюс торг. 690 тысяч и плюс торг у капота.